Кырсык кашкабактын ортосунда болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Адистер жарандарды турак жайын милдеттүү түрдө камсыздандырууга чакырат. Мамлекеттик камсыздандыруу компанияларында турак жайды камсыздандыруу шаар жерлеринде жылына 1200 сом, айыл жеринде 600 сом турат. Жарандар өздөрүнүн турак жайын камсыздандыруу үчүн эки гана документ зарыл. Бул паспорту жана үйдүн документи, техникалык паспорту. Турак жайды камсыздандыруу мүлктү коргоо гана эмес, ар бир үй бүлө үчүн финансылык коопсуздуктун маанилүү аспектиси. Турак жай камсыздандырылган болсо, ар кандай кырсыктарда, сел, өрт жана башка күтүүсүз учурларда мамлекет чыгымды жаап берет. Айыл жеринде 500 миң, шаарда 1 миллион сомго чейин төлөнөт. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тиешелүү мамлекеттик органдардын алдына 2024 жылдын аягына чейин бардык үйлөрдү, анын ичинде кооптуу аймактарда жайгашкан турак жайларды камсыздандырууну тапшырды. Министрлер кабинетинин токтому менен камсыздандырылбаган үйдү сатууга, күрөөгө коюуга тыюу салынат. Башкача айтканда, кыймылсыз мүлктү кайра каттоо учурунда камсыздандыруу полиси талап кылынат.